Рустам досубуз, эмне демекчибиз эми, бактылуу болсун, кармашкан колдор үзүлбөсүн, сүйүүлөр 1000 жылдык сүйүүлөрдөн болсун, ошо көп балалуу болсун. Рустам менен Сайкалдын өзгөчө күнү менен куттуктайбыз. Бүгүнкү биринчи кадамдары болуп атат. Баарыбызга жакшы буюрса, бизге да жуксун, бизге Кудай буюрса жакында. Эмне дейбиз, жаш кетти. Эки жаш бактылуу болсун, көп балалуу болсун, ынтымактуу болсун, бири бирин түшүнүшкөн жаштардан болсун. Ортобуз толуп, жакшы достордон болуп катышып жүрөбүз. Дагы ошол үй бүлөбүз менен түбөлүктүү достордон болуп катышып жүрөлү. Намыстын балдары, Рустамдын өзүнүн жакын достору жүрөт. Анан баягы Рустам каалады, ошо каалагандарын эле кылып бердик. Мен деп айтуудан алысмын. Бул жакта баардык достору, аяштары жүрөт, туугандары жүрөт. Ошонун баарыбыз ушул ишти уюштурдук. Үзөңгүлөш досторубуздун арасында мындай мен үчүн биринчи жолу болуп атат. Ошо Рустамды колдодук. Рустам эмесе, азыр мен да өзүм сүрдөп отурам. Рустам, Сайкал, бүгүнкү ушундай сонун майрамда жолугуп жатканыма кубанычтамын. Сегодня такой классный день предложение руки и сердца. Эң негизгиси, бактылуу болгула. Рустам, Сайкал, эки дүйнө бактылуу болгула. Бүгүнкү күндөй жаркылдап жайнап жүрө бергиле. Главный ден соолук. Рустам досубуз кызынын колун сурап аткан экен, кубанычы менен тең бөлүшүп коелу деп куттуктаганы келип калдык. Бактылуу болсун эми досубуз.